Ошол учурда бүгүнкү күнү стационарларда 244 бейтап туруп атат. Оор абалдагысы 12, жандандыруу бөлүмдөрүндө 6 бейтап бар. Орточо оор абалда турган 68, канааттандырарлык калыпта турганы 164. Чыгарылгандары 650. Бир суткада изилдөөлөрдүн саны, лабораториялык изилдөөлөрдүн саны 2081 жетти. Лабораториялык жактан тастыкталган оорулар менен байланышта болуп, ошол жерде контакт болгон адамдардын саны бүгүн көзөмөлдө 4112 адам болуп атат. Республика боюнча обсервацияда жаткан адамдардын саны бүгүнкү күнү 1250 түзүп атат. Анткени деген чет жактан келген мекендештерибиз бүгүнкү күнү текшерүүдө болуп, обсервацияда кармалып, бүгүнкү күнү лаборатория жолдору менен текшерилип мына турган убактысы.